Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз түз эфирде Баткен телеканалы өз ишин алдын көздөй улатмакчы. Жалпыңыздарга маалым болгондой, кечээки күндө Илейлик жергесинде Кыргыз килеми фестивалы өткөн. Бул фестивалдын максаты, ага канча колөнөрчү катышты жана дагы кандай өзгөчөлүктөр болду, биз алдыда түз эфирдин алкагында маектешебиз. Аны мен Назгүл Абдрахманова алып барамын. Саламатсыздарбы? Анда эмесе жалпыңыздарга жанындан орун алган биздин студиябыздын сыйлуу коногу менен тааныштырып өтөйүн. Менин жанымда Нурзат Жээнбек кызы, Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңеши ассоциациясынын төрайымы келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, арыбаңыздар, кутман таңыңыздар менен. Чоң рахмат. Алгач ушул фестивалды өткөрүү боюнча аракеттер, биз билебиз, ошол бардык эле нерсе буга чейинки ал жүзөгө ашканга чейинки чоң миндеттерден улам жаралат эмеспи? Ансан карандай ушул кимдер көмөктөштү, бул иш жүзөгө ашыш үчүн качан аракеттер башталды, ошол боюнча маалымат берүү менен маекти баштап алалы. Маанайыңыздар жакшыбы? Бүгүн дагы фестивалда фестиваль Кыргыз килем фестивалынан кийин аябай толкундан турабыз. Негизи мунун уюштуруучусу Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңеши ассоциациясынын ошол Баткендеги өкүлчүлүгү. Бизде Тоту Гүлбаева апабыз жетектеген, республикада вице президенти бар. Ошол Баткен өрөөндөгү кол өнөрчүлөрдү бириктирип, биздин ассоциациядагы бир эң кеңири максатыбыз болгон ошо кыргыз килемин дүйнөгө белгилүү кылуу жана ушул фестивалды көп жылдан бери эңсеп, бул үчүнчү жыл, үчүнчү айланып келген фестиваль болду. Ошол качан аракеттер башталды, канча убакыт керектелди ушул фестивалды жүзөгө ашырыш үчүн? Биздин ассоциация бир официалдуу түрдө 9 жылдан бери иш алып баратабыз да. Биздин телеграм группаларыбызда 2000ден ашык адам бар. Анан регистрациядан 500'дүн тегеренде кол өнөрчүлөр бар. Республика алардын ичинде 7 Дубан, Бишкек шаары, Нур шаары кирет да. Ошонун ичинде биздин эң таланттуу жана бир кол өнөрчүлөрүбүз бар. Бул Баткен областындагы кол өнөрчүлөр. Негизи килем боюнча жана терме бир өзгөчөлүктөрү бар. Башка дагы устачылык өнөрлөрү менен белгилүү болгон өнөрчүлөрүбүз да бар да. Сонун ушул жерден биз телекөрүүчүлөргө кайрылып өтөлү. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Эгерде биздин ушул кол өнөрчүлүккө байланыштуу сиздердин дагы суроолоруңуздар болсо, же сиз дагы ушул эмки фестивалга катышууну каалап турган болсоңуз, ошого байланыштуу суроолорду эле деги эле темага байланышкан суроолорго биз WhatsApp номерибиз аркылуу келген коноктон жооп алып берүүгө даярбыз. Андыктан экран астында жазылган номерлер сиздер менен бизге көпүрө болуп бермекчи. Келиңиз, Нурзат Жээнбековна, кийинки суроого өтөлү. Эми ушул фестивалдын өзүнө токтололу да, канча кол өнөрчүнүн башын бириктирген саамалык болду, ал жакта кандай өзгөчөлүктөр байкалды, ошолор боюнча кенен айтып берсеңиз. Ооба, биз дагы токтоло кетелик. Ушу көктүн демилгеси менен Кыргызстандагы маданият министрлиги, жаштар саясаты жана спорт министрлиги менен биргеликте өткөздүк. Анткени бизде баягы призовой фонд деп коебуз, акча каражатын ошол жактан бөлүндү да. Ушуга чейин бир аз баягы бул каражат аз болсо дагы, азыр кичинеден көбөйтүү мүмкүнчүлүгү болду. Өзгөчөлүгү быйыл 500 000 деп койсок болот. 500 000 бир караганда көп, аз эле сумма, бирок кызыктыруу сыйлык үчүн бизге бул мындай оңой эмес убакыт талап кылынып бөлүнүп берилди да. Ошол студиядан биз да аларга ыраазычылык билдиребиз. Андан тышкары ушу Баткен өрөөнүн өкмөтү, Лейлектин дагы өкмөт өкүлчүлүктөрү бизди колдоп жардам беришти. Ошол рахмат. Анткени кол өнөрчүлүктү өнүктүрүүдө ар бир биздин салымыбыз, ар бир кол өнөрчүнүн, ар бир демөрчүнүн адам, ар бир мотиватор, ар бир
жақшы сөз жана да жатқанда қаражат менен дағы дай жардам берген инсандар болды, ошоларға чоң ырасчылық билдиребиз. Ошо колөнөрчүлөрдү колдоп, бираз болсо дагы бир көңүлүн алып турду да. Анан өзүн фестивалдын өзүнө токтоно кетсек, биз айтабыз, бул Баткендин бренди өрүп дейбиз, Баткендин бренди ошол эле көптөгөн бир баалуулуктары бар да, бул жердин сулуулугу, элдин улуулугу, мындайча айтканда чегерада туруусу ошол эле бир катардан эң жакшысын толуктаган бул Баткен килеми. Лелектен айтат бизде лелектин килеми эң мыкты дейт, Кадамжы айтат биздики андан сонун дейт, дагы кызыл кыя Баткен өзүнүн бул өнөрдүн бир чеги жок да, мындайча айтканда бул спорт, бирок өнөр аркылуу деп айтсак болот. Ошон үчүн бардык бир областтын бардык жеринен жана республиканын бардык бурчтарынан да колдоп колөнөрчүлөр келишсе да, негизи эле килемдердин арасында 200-дөн ашуун килемчилер келди. Мындайча айтканда уз адамдар, жаратмандар катышты. Аны ар бирөөсү 2-дөн, 3-дөн, дагы 5-дөн дагы буюмдарды алып келди. Ошондо биз айтып кетелик, 300-дөн ашык буюм катышты, килем буюмуну мындайча айтканда. Андан тышкары бардык багыттар дагы болду, бирок аларды килем фестивалы болгондуктан биз килемдерди мындай статистикадан өткөргөнгө аракет кылып атабыз. Ошолордун арасында 20-дан ашык мастер класс өткөрүштү. Алар 7-нчи класстын окуучуларынан баштап дагы бир мындай 60 плюс деп коебуз, бир жаш улуулуктары, улуулар да көп болду. Анан мындайча айтканда 7-нчи класс деген сүйүндүрөт. Жаш кыздар, бөбөктөр келип ошол жакта мастер класстарды да көрсөтүштү да. Бул эң чоң сыймык деп ойлойм. Анан бизде 50-дөн ашык призовой фонддон мындай приз алгандар болду да. Бул акчалык, акча сыйлыгы, андан тышкары кандайдыр бир мотивация болду да. Негизи айта кеттим, бул призовой фонд үчүн өтө көп эмес акча. Андан тышкары бизге каражат, башка бир призовой фонддон башка уюштуруучулук, көптөгөн билесиздер, бир жолдорун өзүн төлөп келишти, жатакана, тамак аш, көптөгөн бир мындай парданын артында иштер болду. Ошонун баардыгына колөнөрчүлөр өзүлөрү колдоо болду да. Мындайча айтканда колөнөрчүлөр өзүлөрүн колдоп келишти. Буну айта кетсек болот. Анан уз чеберлердин ушул 300-дөн ашык буюмдары, бул таберик мурас буюмдар бар болду. Алар арасында жакшы, эң мыкты автордук иштер болду. Биз авторларды дайыма айта кетчүбүз керек. Бул жаратман адамдар, бул ушул замандын бир өзгөчө адамдары десек болот. Анан көчөкү күнкү кыргыз килеми фестивалы бир күндүн ичинде алтын тамгалар менен жазылган бул тарыхтын бир барагы болду десек жаңылышпайбыз. Разаков шаарында өткөн биринчи эстеликке гүл коюудан башталды, андан кийин парад өттү, парадтан кийин бардык жайылган бизде калыстар тобу дагы эң мыкты калыстар тобу келген, Динара Чочумбаева баштаган, анан дагы музейлерден эң мыкты бир эксперттер келди десек болот. Дүйнөлүк деңгээлдеги эксперттер келип ушул биздин бир жаратман адамдардын иштерин көрүп анан баа берүү болду да. Ошол эртең мененден баштап кечинде бүттү. Ортосунда бир мыкты бир ырчылардын, бир маданият адамдардын баарлашуусу болду. Концерт көрдүк, бийледик, укмуш бир жакшы маанай тартуулат да. Күнгө да рахмат, ушул күнү бизде күн чайыттай болуп ачылып турду. Анткени килемдер эшикке жайылгандыктан биз коркконбуз, баягы жан жап кетпесе экен. Бир бул таберик буюмдарда ар бирөөсү биз көзүбүзгө бир бермек да. Анан ошонун баардыгы күн дагы бизге жардам берди, шамал дагы жардам берди. Бир табияттын өзгөчө бир сулуулугунда, баягы лелектин бир керемет жеринде сонун өткөрүп алдык десек болот. Демек сонун иш чара, сонун адамдардын колдоосу менен сонун маанайда өткөн турбайбы десек. Анда жакшы экен, келиңиз эми ушул фестивалдын максатына өтсөк да. Эмне максатты көздөйт негизи?
Бул бизде дагы бир жолу токтолуп айта кетели, кыргыз килеми деп аталыштан эле бизде мындай баткен килеми деп атасак болот эле, башкача аталышта болушу мүмкүн болчу. Аны бизде кээде талаш болуп калат, ошол суроону тактап айта кетели дедик. Анткени биз дүйнө жүзүндө биз Кыргызстанды бир бийик өзүбүздүн республикабызды көтөрүү максатында иш чара дагы мындай өзүнүн максаты бар. Анткени Кыргызстан Кулунөрчүлөр Кеңеши 10 жылдан бери ошол дүйнөлүк кеңеш бар. 78 өлкө катталган дүйнөлүк кеңеш бар. Ошол кеңеште биз Кыргызстандын атынан катышып жүрөбүз. Дүйнө жүзүндө көптөгөн фестивалдар өтөт. Ошол фестивалдарында мындайча айтканда бир үй бүлө деп коебуз. Бул дүйнө жүзүндө кулунөрчүлөр үй бүлөсү бар. Ошол World Craft Council деп аталат. Бул биздин көк дагы мүчө болот. Ошол 10 жылдын ичинде бизде эң чоң ийгиликтер бар. Бул Кыргыз шырдагы деген фестивалыбыз дүйнөлүк деңгээлге чыккан. Бул Нарын өрөөндө өтөт. Бул статус мындай аталат да, Нарын өрөөнү шырдак мекени деп аталат. Ушу өнөрчүлөрдүн мекени деген статуста. Андан тышкары Ысык Көл өрөөнү боз үй мекени деген статус алганбыз. Бул Кыргызстан үчүн чоң мындай сыймык да. Анан ошол стратегиялык өнүгүүнүн максатында эмки ошол статусту кыргыз килеми деп биздин баткен килеми не алал дедик, анткени Кыргызстандын атын чыгаруу жана Кыргызстандын өнөрчүлөрүн дүйнө жүзүнө бир жарык нур кылуу биздин максатыбыз да, ошол биздин ассоциациянын. Анан кийин анын ичинде чоң эмгек бар, бирок биз ар бирибиздин ушул дүйнөлүк деңгээлде ал статусту алыш үчүн биз ар бир кулунөрчүнүн, ар бир жаратман адамдын бир ук түндүк кармай албайт экен да, ошон үчүн ар бир областыбызды республикалык аралык бийиктиктерге жеткенге бул чоң максат да. Андан тышкары салттуу өнөрүбүз бар, салттуу билимибиз бар. Ошол муунда өтүп келе жаткан биз өнөрдү жандандырып, анан бүгүн көчөдө негизи эле тарых көчөкү күндөн, бүгүнкү күндөн, анан эртеңки күндөн турат да. Бүгүнкү күндө дагы биз маанилүүсүн айта кетелик. Анткени биз эмне ошол байыртадан калган мурасты эмне алып калдык, бүгүн ошолго кандай биз өзүбүздүн салымыбыз бар, анан эртеңки күнгө кандай нерсе өткөрүп бере алабыз. Ошол бир көпүрө болуу да бул фестивал, мындайча айтканда тарыхтагы чоң көпүрө. Сонун экен. Жакшы максаттар коюлуптур. Негизгиси ушул жакшы кадамдар менен, ушул жүзөгө ашып жаткан иштер менен ушул максатка жетүү оңой эле болот болуш керек. Себеп дегенде бир максатты көздөп аракет кылганда ал нерсеге бат жетесиң дейт эмеспи. Ансаң арандай ушул дүйнөгө кыргыз килемин ушу баткен килеми аркылуу таанытасыздар деген чоң ишеним арталып, андан кийин мындай суроо бергим келип турат да, ушул кол өнөрчүлөр кеңешинин алдыда аткара турчу жумуштары, иш мерчемдери тууралуу билели дегенбиз да, сиз ушу Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңеши ассоциациясынын төрайымы катары ушу алдыда аткарыла турган иштер боюнча маалымат берип өтсөңүз. Бул жака мен бир аз өзүмдүн тарыхыма да кайрыла кетет окшойм. Акыркы 8 жылды кыргыздын оймо чиймелери жөнүндө китеп жазам деп өзүмө максат койдум эле да. Анан 7 жыл кол өнөрчүлөрдүн координатору болдум. Анан төрайым болуп шайланып калган 1,5 жыл болуп кетти да. Ошол 1,5 жылдын ичинде биз көптөгөн максаттарыбызды, аракеттерибизди астыга жылдырып атабыз. Бул кандай десем, замандаштыруу. Ушул заманда бул цифровизация деп коебуз, санарип дүйнө болуп атат да. Бизге мурдакка караганда оңой болуп атат. Биздин жакшы нерселерди дүйнөдөн кабыл алып, кайсыл жерде кандай өтүп жатат, бизде кандай өтсө болот, ушул максаттардын ичине камтылганда, анан акыркы убакытта эмне иш кылдык жана жакынкы убакытта эмне кылабыз дегенде, бул даректүү тасмаларды тартуу.
Биз ар бир күндө колдонуп калышыбыз керек. Ошол ар бир авторлор бар. Ошол жаратман деп коебуз, бир килемдин дагы баягы жан дүйнөсүн ошол килемге көз майын мээнетинен тышкары бул жан дүйнөнүн бир жазуулары жазылат да. Ошол бир мисалы үчүн 101 жыл болуптур, көчө бир килем коюлду. Ал музейге өттү. Ал автор азыр жок да. Бирок ал мурас калып кала берди. Бул руханий байлыкта ошол жөндө даректүү тасмаларды тартуу. Анткени азыркы учурда кандай жасалат ошол тартибин айтып берүү да, матрицаларын жана көчөттөрүн, сүрөттөрүн алып калуу, дизайн, боёо, ошол жиптерди боёо тартибин жибектен болобу, пахтадан болобу, жүндө жазалабы, ар бир баягы жер өзгөчөлүктөрүн документалдуу даректүү фильм тартып калуу. Андан тышкары ар бир жаратмандарга бул иштери сатылып кетсе дагы ошол каталогко түшүрүү дагы ал баягы санариптештирүү. Анан бизде депонирование деп коебуз. Бул авторлордун өзүнө баалуулуктарын жазып өткөрүү да. Бул биз замандан калбастан ар бир автор өзү жазылыш керек да. Анткени ошол жаратмандар көп учурда аты белгилүү болбой калат. Бул дүйнөгө бир жаратман адамдарды да мотивация беребиз да. Ошол ушу китепке тартып калуу, даректүү фильмдерди тартуу, андан тышкары фестивалдар аркылуу баягы үйүндө көрүнбөй жаткан таланттарды алып чыгуу да. Бул эфирден дагы түз эфирден пайдаланып суранып кетейин дедим эле. Ошол өзүңүздөрдүн баягы ичиңиздерде жарылган талант болсо, жаралып ошону чыгара албай, балким мен башка иштер менен алек болуп турам дегендер болот да. Ошо фестиваль аркылуу эмки фестивалга чакырып кетет элек. Бир жыл бизде дайынданып, катуу дайынданып, анан бир жамааттарды түзүп, ошо килем сого турган, таар сого турган жана бир боз үйдүн ичинде бизде боодон баштап бир элементтер көп да. Боз үйдүн ичиндеги элементтер бар. Негизи эле боз үйдү жазып атканда бизде карап турсаңыздар республикадан ар бир жерден чогулат экен. Чыгач ташы бир жерде жазылат экен, боосу башка жерде жазылат экен, жиби башка жерден жазылат экен, аякка бичинде канча бир буюмдар бар ээр деп ушунча кол өнөрчүлүккө бир топчудан баштап бир чоң этнокомплекстерге чейин кол өнөрчүлөрдүн колунан жаралат экен да. Бирок биз аны бир көрбөй жатабыз. Анткени бизде байма-бай иштеп келе жатышат да. Ошон үчүн айтып атабыз, баягы парданын артынан чыгып бери келиңиздер, фестивалдарда чогулап өткөрөлүк. Анан бир сунуш да, баягы өзүн өзү мындай көп таланттуу экенин билбеген бир айымдар көп экен да. Талантын ташкындап турганда да айтып көрбөгөн. Биз ошол аркылуу бир фестивалдар аркылуу жаңы деңгээлде чыгып, анан дүйнөнү ушул биздин килемдерибиз баягы кыдырыш керек да. Дүйнө жүзүндө килем фестивалдары бар. Азербайжанда өтө турган дагы, Францияда өтө турган көп өлкөлөрдүн ичинде өтө турган фестивалдарга биздин муздар да катышсабы деген бир биздин чоң тилек бар да. Кудайым буюрса ошол тилектерибизге жетебиз деп ишенебиз, баарыбыздын бирибиздин колдообуз менен деп айта кетким келет. Ишке ашсын. Нурзат Жээнбековна, сиз менен болгон кызыктуу маекти байкалбай убакыт дагы бат өтүп кетиптир. Биз ошо эфир соңунда сизге эркин микрофон берели, эгер кошумчалай турган маалыматтар болсо, анан биз тараптан берилбей калган суроолорго сиздин жооптор бар болуп келген болсо, сизге эркин микрофон. Ошол кыргыз килеми фестивалы муундан муунга өтө берсин, бул кербен эч качан токтобосун. Баардык тилектерибиз ошол жаратман кол өнөрчүлөрүбүздүн эмгектери бааланса, көптөгөн музейлер түзүлсө, аябай тилектерибиз бирге аткарылса, бул фестивалдын өтүшү дагы биздин тилектерибиздин аткарылышына тастык берет. Анан баарыңыздарга салам айтып, ушу Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңеши ассоциациясына кимде кирүү максаты бар болсо бизге кайрылсаңыздар болот. Бизде ар бир областтарда өкүлчүлүктөрүбүз бар. Анан бирге бийликтиктерди жетелектедик. Анан бир кайрылуу жасап кетейин дедим белем, бул жаңы муунга
жаштарга, жана бизди көрүп жаткан бир бизнесмен, меценат адамдарга айта кетелдик, ушу колдоочулорду колдоп, бизди фестивалдарды уюштуруп жатканда жок дегенде келип ушу залдарды толтуруп берсеңиздер, анткени биз ойлонуп атабыз, эмнеге дегенде атайын ким чырылдап эле чуркап чуркашты, алар бул ата энеси колдоочулук менен эмгектенгендер. Ошолорго керектүү деле бир сезим калтырды да. Ошон үчүн салттуу өнөр, салттуу маданият баарыбызга керек. Бул биздин тарыхыбыз, бул биздин келечегибиз. Баарыңыздарды колдоп, дайыма жакшы сөзүңүздөрдү аябастан ошол этно борборлорду куруп, этно бир фестивалдарды өткөрүп, ошол колдоп жакшы сөзүңүздөрдү аябастан дайыма бизди канат байлап бир чоң ийгиликтерге чогуу жетели деген максатыбызды белгилеп кетелик дедик. Чоң рахмат. Керемет сөздөр, сонун чакырышкар болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз Нурзат Жээнбек кызы менен биргеликте улуттук улусчулук өнөрдү жайылтуу аракетин көздөгөн сонун теманын тегерегинде ачык айкын мүмкүн болушунча кенен маалымат бергени жетиштик. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Ал эми УТРК Баткен телеканалы өз ишин алдын көздөй улантмакчы, андыктан бизден алыстабай биздин канал менен чогуу болуңуз.